Өлкө мектептеринде санитардык эрежелер так сакталышы керек. Бул тууралуу Кубатбек Боронов республикалык ыкчам штабтын жыйынында билдирди. Белгилей кетчү жагдай COVID-19 пандемиясына байланыштуу бул окуу жылдын башталышында 1-класстын окуучулары гана кадимки режимде мектепте билим алышат. Өкмөт башчы мектеп окуучуларын жаңы окуу жылынын башталышы жана билим күнү менен куттуктап, аларга окуудагы жетишкендиктерди каалады. Коронавирус инфекциясына байланыштуу жаңы окуу жылында окууну аралыктан өтүүдө мектеп окуучуларынын, ата-энелердин жана мугалимдердин алдында жаңы чакырыктар турат. Пандемия турмуштун бардык чөйрөлөрүнө, анын ичинде окутуу процессине түзөтүүлөрдү киргизди. Бул жаңы ыкмаларды, пайдалуу көндүмдөрдү жана билим берүү системасына жаңы көз карашты талап кылат. Окуучуларга албан ийгиликтерди каалайм. Билим алууга, илим жана жаңы технологияларды өздөштүрүүгө умтулуп, жигердүү жана аткаруучулук жөндөмдү арттыргыла дегим келет, деди Кубатбек Боронов. Жыйындын жүрүшүндө өлкө аймактарындагы эпидемиологиялык кырдаал дагы талкууланды. Белгилүү болгондой, өлкө боюнча бардык күндүзгү стационарлар жабылды. Айрым облустарда медициналык мекемелерди оңдоп түздөө иштери аяктаса, кээ бир райондордо курулуш иштери бүтүү алдында турат. Өлкө аймактарында социалдык маанидеги объектилерди оңдоо жана курулушун камсыздоо өкмөттүн негизги милдеттеринен. Бул тууралуу Кубатбек Боронов социалдык объектилердин, жолдордун, ичүүчү таза суунун жана ирригациялык объектилердин курулуш маселелери боюнча өткөн кеңешмеде билдирди. Өкмөткө караштуу архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин директору Урматбек Кокочаров маалымдагандай, 2020 жылдын аягына чейин социалдык маданий багыттагы 112 объекттин курулуш иши аяктайт. Анын 70 билим берүү, 17 саламаттык сактоо уюмдарынын мекемеси. Өкмөт башчы социалдык объектилерди белгиленген мөөнөттө колдонууга берүүнүн маанилүүлүгүнө токтолду. Өлкө аймактарындагы социалдык маданий багыттагы объектилерди куруу иштерин план боюнча өз мөөнөтүндө аяктоо шарт. Ошол эле учурда алардын сапаттуу бүткөрүлүшүн катуу көзөмөлгө алгыла. Социалдык объектилерди оңдоо жана курулушун камсыздоо өкмөттүн бирден бир милдеттеринин экенин эсиңерден чыгарбагыла, деди Кубатбек Боронов. Өкмөткө караштуу суу ресурстары мамлекеттик агенттигинин маалыматына ылайык, быйыл 79 айылга ичүүчү таза суу киргизилет. Учурда бул багыттагы иштер активдүү жүрүүдө. Мындан тышкары 4 ирригациялык объектинин курулушу аяктайт. Алар ысык көл облусунун Тоң районундагы Ак Өлөн каналы, Талас облусунун Карабура районундагы Сарымсак каналы, Баткен облусундагы Рыт-4 каналы, Баткен облусунун Кадамжай районундагы Молдуня суу чарба пайдалануучулар ассоциациясынын каналы. Бул ирригациялык объектилердин курулушунун бүтүшү менен 2300 гектар жаңы сууга чейин өздөштүрүлөт. Транспорт жана жолдор министри Жанат Бейшеновдун маалыматына ылайык, 2020 жылдын аягына чейин стратегиялык маанидеги жолдордун 92 чакырымы курулуп бүтөт. Ал эми район борборлорундагы жолдордун 165 чакырымына асфальт төшөлөт. Премьер-министр Кубатбек Боронов объектилерди курууда жана оңдоодо курулуш ченемдери менен эрежелерди аткаруу боюнча талаптарды көзөмөлдөө аркылуу иштин сапатына өзгөчө басым жасоо зарылдыгын белгиледи.